Бисмилля. Ассалам алейкум, мекендештер, Салам KGнин катталуучулары, достор, YouTube көрүүчүлөр, баардыгыңыздарга жагымдуу кеч каалоо менен кийинки машинаны сиздерге көргөзөйүн. Так, Hyundai Elantra 2001, эки объем, автомат дейт. Так, летний дөңгөлөгүндө. Бир сыйра сыртын көргөзөйүн. Сыртында мынага окшогон косметический иштери бар экен, жок эмес, бар экен. Мына, крылолор жасалган окшойт. Анан айта кетчү нерсе, бул көрүп турганыңыздардай транзит номерде, Кыргызстанга алып кеткенге даяр экен. Генеральный доверенность жазып берем дейт. Мына, ушуга окшогон иштери бар экен. Анан эң көзгө көрүнгөн жери мына мээр экен. Ушу бамперин алмаштырып коюш керек экен. Калган жактары баары жок, технический жакшы дейт, май жебейт дейт. 2001, эки объемдуу, автомат коробкада, төрт стеклоподъемник, велюр салон, автомат коробка. Пробегти азыр сурайбыз. Так, лобовой целый экен, лобовой целый. Тууган, пробег канча болуп калды? Так, пробегти өзүм дагы билбейм дейт. Көрөлүчү, пробег 190 000 экен. Бул дагы 190 000. Ушундай доставкага, я доставкага эмес, бул Кыргызстанга алып кетиш керек экен. А 2 ноябрь күнү транзит болуптур. А биякта калып туруп доставкада иштейм десечи, оформление кылса болот. Оформление кылып, биякта доставкага иштесе болот экен. Баасын канча деп атасың? 245 000. 245 000, кеми бар. А 245 000 болор баасы дейт. Негизи булар өтө пышык машина болот. Ушундай, туугандар, 2001, эки объем, автомат коробка, Hyundai Elantra, эки объемдо. Ушундай. Эгер реклама керек болсо, 8919 995 65 85 номерине кайрыла бересиздер. Ушундай кылып, жакшынакай кылып оформить кылып, элдерге чыгарып беребиз. Каналга катталып, ой пикир жазып кетиңиздер. Ассаламу алейкум.